Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам азанчыларга магфиретке дуба кылган. Эй Аллахым, азан айткандарды кечиргин деген. Рахматыңа алгын деген. Аллахумма лил муаззинин. Муаззиндерди, азан айткандарды кечиргин деп Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам не кылган? Дуба кылган. Ошондуктан шариятыбызда азандын орду өтө чоң болгондуктан, пайгамбарыбыздын доорунда, сахабалардын доорунда азан айткан талашкан. Азан айткан талашып, мен айтам, мен айтам деп сахабалар талашкан. Керек болсо кура ташаган. Чучук улак кылып, ошо менен ким утуп чыкса, ошол азанчы болгонго аракет кылган. Ушундай амал болгон. Пайгамбар алейхисалам доорунда ушундай болгон. Кийин доор өтүп, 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 буга көп адам кызыкпай калды. Эми альхамдулилля, кайра бир доор келди. Мына азыр азанчылар, жакшы азанчылар көбөйдү, жакшы имамдар көбөйдү, жакшы карылар көбөйдү. Алланын неаматы. Бирок илгери бир доордо буга кызыкпай калган учурлар болгон. Азыр альхамдулилля, фазилеттер уккандан кийин ар бириңер азанчы болом дегиле, иншалла. Андан башка хадисте келет, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: ким 7 жыл Алла үчүн азан айткан болсо, анын денеси тозокко күйбөйт деген. 7 жыл Алла үчүн азанчы болсоң, Аллаху акбар деп беш убак намазга азан айттың, сен эмне болот? Аллах субханала таала сенин денеңди тозокко күйгүзбөйт.